Билимдүү коом гана өлкөнү өргө тартат эмеспи. Өлкөбүздө мугалимдик кесиптен тайбай, өмүрүн ушул кесипке арнап, ар кандай кыйынчылыктардын баарын жеңип, үзүрүн эми көрүп жаткан Капыр Мадаминов агайыбызды дагы улуу кичүү бирдей жапырт тааныйт. Бүгүнкүнүн дүйшөнү атыккан бул агай азыркы заманда билимден мурда тарбия турарын аңдап билип, энелер мектебин уюштуруп, ата энелер балдарын тарбиялоосу канчалык маанилүү экендигин чечмелеп, билим берүүгө өзгөчөлүк киргизди. Окуучулардын дүйнө таанымын, ой чабытын өстүрүүдө, мугалимдердин педагогикалык сабаттуулугун арттырууга багытталган эмгектери дагы заман талабына мыкты жооп болду. Мындай үзүрлүү эмгек сөзсүз бааланышы керек. Жеңиш эмес, жеңишке кеткен жол маани. Мадаминов Капыр Маматкулович, Баткен облусунун Лейлек районундагы №3 мектеп гимназиясынын негиздөөчүсү, тарых мугалими.